Ассаламу алейкум, арыбаңыздар, достор! Бул Каракол шаары, Касымалы Жантөшев атындагы драма театры. Бул жерде татынакай мына ушундай туристический ярмарка болуп атат. Ким кол өнөрчүлүккө кызыгып, кол өнөрчүлүккө кызыккан адамдар болсо, ушул жерге келсеңиздер, кол өнөрчүлүктүн биякта түркүн түрүн көрөт экенсиздер. Кийимден баштаган, кыргызда жасалган, мына жасалган сумкалар, баш кийимдер, мына зергерлик, биякта түркүн түрү, мына жыгачтан жасалган идиш аяктар, мына баш кийимдер, улуттук сувенирлер, мына могулар как головоломка сыяктуу жасалыптыр. Мунун баары деген эмне деген эгебейсиз эмгек. Мына кызыккандар болсо, келиңиздер. Бул жерде эл абдан көп болуп атат. Мына биякта түркүн түрү. Мына бул жерде да көрсөтүп коелу. Мына калпактар, зергерчилик, мына түркүн түрү, достор. Мына бул жерде мына калпак, кыргыздыкын мына бүт. Да, мы смотрим. Мына ошо, достор, ким кол өнөрчүлүккө кызыкса, ушул туристический ярмаркага келиңиздер. Бул азыр биздин Каракол шаарында драма театрда болуп атат. Эң сонун буюмдарды көрүп албасаңыздар да, кыдырып кетсеңиздер, аябай кызыгы сонун болуп атат. Мынакей, жана ошондой эле бүгүнкү кечте мына Каракол шаарынын фирменный открыткалары, мынакей, көрдүңөрбү, 100 сомдон экен. Мына Каракол шаарынын открыткалары. Бул «Каракол, я люблю тебя» нын маңдайы, анан мына биздин белгилүү каприз. Мына бул да 100 сомдон экен, достор. Келиңиздер, көрүңүздөр, алыңыздар. Мына ушундай сонун кол өнөрчүлүктөр бар экен. Каналга катталыңыздар. Баарыңарга чоң рахмат.